Human Rights Watch-лерлык уюму Кытай бийлиги 2019 жылы адам укуктары менен сөз эркиндигин катуу чектегенин сындады. Нью-Йорк Таймс басылмасы Ирандын эки ракетасы украиналык жүргүнчү учакты кандайча атып түшүргөнүн көрсөткөн тасманы жарыялады. Тегеран кырсык тереңиликтенип, күнөөлүүлөр аныкталарын билдирди. Красноярскида мыйзамсыз миграцияга шек саналган жарандардан кыргыз паспорту чыкканы маалым болду. Бул кабарды Кыргызстандын Москвадагы элчилиги ырастады. Саламатсыздарбы, дүйнөдө жана чөлкөмдө болгон соңку окуялар менен Прагадагы студиядан Айнура Жекши кызы тааныштырат. Human Rights Watch эларалык уюму Кытай бийлиги 2019 жылы адам укуктары менен сөз эркиндигин катуу чектегенин сындады. Уюм Бейжин адам укуктарын коргоо системасына чоң коркунуч жаратканын белгилейт. Жылдык баяндамада мурдагы советтик өлкөлөрдө, анын ичинде Орусия, Тажикстан менен Түркмөнстанда адам укуктары одоно бузулганы көрсөтүлгөн. Сөз Лаззат Жаныбек кызында. Human Rights Watch уюму дүйнөдөгү адам укуктарынын абалына кайрылган баяндамасында расмий Бейжин заманбап технологиянын жардамы менен Кытайда толук көзөмөл системасын түзүп жатканын сындады. Уюмдун аткаруучу директору Кеннет Рот Кытай өкмөтү адам укуктарын коргоо системасына чоң коркунуч жаратканын билдирди. Бул акыркы ондогон жыл ичинде Кытайдагы эң каардуу куугунтуктун маалы. Кырдаал маданий инкылапка же ага окшош доорго кайтып бараткандай. Шинжаң эң кооптуусу. Силер ал жакта миллион же андан көп уйгур жана түрк тилдүү мусулмандар камакка алынып, ислам дининен, маданий салт санаасы менен эне тилинен баш тартууга мажбурланып жатканын билесиңер. Баяндамада мындан тышкары Кытай экономикалык жана дипломатиялык таасирин пайдаланып, Шинжаңдагы мусулман элине каршы репрессиясы жана Гонконгдогу саясаты үчүн жоопкерчиликтен качуунун амалын жасап атат деп айыпталат. Human Rights Watch дүйнөдөгү мусулман уюмдарын Мьянмадагы рохинжаларды коргогондой эле Шинжаңдагы уйгурлардын укуктарын коргоого үндөйт. Ошондой эле Кытайдан финансылык колдоо алган чет өлкөлүк ишканалар менен университеттерди этикалык эрежелерди сактоого чакырат. Буга кошумча Human Rights Watch улуттар уюмунун коопсуздук кеңешинде Шинжаңдагы аз элдердин маселеси көтөрүлүшү керек деп эсептейт. Шаршембиде Бейжиндин расмий өкүлү Human Rights Watch'тун баяндамасы менен Кытайдын чет өлкөлүк медианын ишине килигүүшүсүн сындаган Freedom House уюмунун билдирүүсүн чындыкты бурмалоо деп баалады. Алардын Кытайга байланыштуу билдирүүлөрү, отчеттору дайыма фактыларды эсепке албай, чындык менен жалганды аралаштырып келет. Мында эч кандай объективдүүлүк жок. Муну төгүндөнүн да кажети жок. Human Rights Watch уюмунун баяндамасында мурда тышкы саясатында адам укуктарын туу туткан өлкөлөрдө бийликке учурда АКШдагы Дональд Трамптай лидерлер келгени, алар мурунку салтты улантууну каалабай турганы белгиленет. Кытайдан тышкары былтыр мурдагы советтик өлкөлөрдө, анын ичинде Орусия, Тажикстан менен Түркмөнстанда да адам укуктары одоно бузулганы көрсөтүлгөн. Орусияда жарандык активдүүлүк үчүн кылмыш жазасы күчөтүлүп, репрессивдүү мыйзамдар кабыл алынып, коомчулукту дүрбөткөн көрсөтмө сот иштери өткөрүлгөн. Жай айларында Москвада өткөн митингдердеги массалык камакка алуулар, жарандарга аёосуз күч колдонуулар, соттук куугунтуктоолор мисал келтирилген. Ошондой эле Казакстандын бийлиги адамдардын тынч жыйынга чогулуу укугун бузуп, митингдерге тыюу салганы, президенттик шайлоо алдында миңдеген адам камакка алынганы, журналисттердин ишине атайлап тоскоолдуктар жасалганы үчүн сынга алынган. Документтин Кыргызстанга арналган бөлүгүндө жарандардын тынч жыйынга чогулуу укугу жалпысынан сакталып жатканы белгиленген. Бирок укук коргоочу Азимжон Аскаровдун дагы деле түрмөдө отурганы, президент Сооронбай Жээнбеков менен мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин саясий тиреши ырбап отуруп, киши өлтүрүү беренеси баштаган ондогон кылмыш ишинин козголушуна чейин жеткени айтылган. Ошондой эле Кыргызстанда аялдардын укуктарын коргоодо иш чабал деп бааланган. Лаззат Жаныбек кызы, Азаттык. Шешемиде Америкалык Нью-Йорк Таймс басылмасы Ирандын эки ракетасы украиналык жүргүнчү учакты кандайча атып түшүргөнүн көрсөткөн тасманы жарыялады. 176 адамдын өмүрү кыйылган каргашаны Тегеран кейиштүү катта деп моюнга алып, кырсык терең иликтенип, күнөөлүүлөр аныкталарын билдирди. Кененирээк Эльвира Будайчиева сөздү улантат. 8 январда Тегеран аэропортунан Киевге багыт алган жүргүнчү учакка жерден атылган эки ракета тийгени коопсуздук камерасына түшүп калган. Бул видеону Нью-Йорк Таймс басылмасынын иликтөөчү журналисттери тастыкташкан.
тасмада учакка 30 секундалык айырма менен 2 ракета атылып, экөө тең ага тийгени көрүнөт. Асманда улам бийиктеп бараткан учакка ракета тийгенден кийин бир нече минутада жерге кулап түшкөн. Каргаша тартылган тасма Ислам Инкылабынын сакчылары жайгашкан базадан алыс эмес айылдагы үйдүн чатырына тартылган. Расмий Тегеран АКШ-нын канаттуу ракета менен соккусунун алдын алуу максатында аскерлери кокусунан жүргүнчү учакты атып салган моюн калган. Ирандын президенти Хасан Рухани кырсык терең иликтенип, күнөөлүүлөр аныкталарын айтты. Жалгыз бир киши, бул каргашанын күнөөкөрү болбошу керек. Бул ошол баскычты баскан эле кишинин күнөөсү эмес. Башкалар да күнөөлүү. Окуяга толук түшүндүрмө берилишин күтөбүз. Ал эми Британиянын премьер-министри Борис Джонсон Тегерандын учакты атып алышканын кийиштүү ката деп моюнга алганын колдоп, кырсыкта курман болгон британиялыктардын сөөктөрүн мекенине жеткирүү маанилүү экенин кошумчалады. Президент Рухани айткандай, Иран кечирилгис ката кетирди. Алардын кечирим сураганы жакшы болду. Эң башкысы учурда аймакта чыңалуу басаңдады. Мен өткөн демалышта Оманга аймактагы эл менен дал ушул окуяга байланыштуу жолукканы бардым. Алар батыш менен Ирандын ортосунда жаңжалды каалабайт. Ал эми Ирандын өзүндө аскер күчтөрү учакты зениттик ракета менен кокусунан атып алган моюна алгандан бери бийликке каршы нааразылык жүрүштөрү токтой элек. Соңку 3 күндө Тегеран жана башка бир катар шаарларда миңдеген адам көчөгө чыкты. 14 январда Ирандын сот бийлигинин өкүлү Голам Хусейн Исмаили учакты атып түшүрүүгө күнөөлүү деген шек менен бир канча адам камакка алынганын билдирди. Бирок кармалгандар тууралуу толук маалымат берилген жок. Ошондой эле Иран бийлиги Тегеранда жана башка шаарларда нааразылык акцияларында 30га жакын киши камакка алганын кошумчалаган. Ал эми АКШнын мамлекеттик департаменти Иран бийлиги нааразылык акциясына каршы чыккандарга зордук зомбулук көрсөткөнү келишкис экенин билдирген. 8 январда таңга маал Тегерандын эл аралык аэропортунан Киевке жол тарткан учак асманга көтөрүлгөндөн көп өтпөй эле кулап түшкөн. Ичиндеги 176 адамдын бирөө да аман калган эмес. Учакта 82 ирандык, 57 канадалык, 11 украиналык, 10 швед, 10 ооган жараны, Германия менен Британиянын 3-төн жараны болгон. Кырсык Тегеран Ирактагы АКШ аскерлери жайгашкан базаларга сокку ургандан бир нече сааттан кийин болгон. Эльвира Будайчиева, Азаттык. Убудан кеткен ушул жана башка баяндар Азаттык Чекит.орг деген сайтыбызда да бар. Эми күндүн башка окуяларына кыскача токтолобуз. АКШ-да Демократтар партиясынан президенттик шайлоодо ат салышууну көздөгөн саясатчылар дебатка чыгышты. Талапкерди аныктоо үчүн партиялык ички шайлоо 3 февралда башталмакчы. Айова штатындагы дебатка Джо Байден, Берни Сандерс, Элизабет Уоррен, Эми Клобучар, Пит Буттиджич жана Том Стейер катышты. Мурдагы вице-президент Джо Байден Вашингтон жакынкы чыгышта колдоодон айрылды деп президент Дональд Трамптын Ирандагы аракеттерин сындады. Байдендин негизги атаандашы сенатор Берни Сандерс Ирактагы согушка каршы чыкканын эске сала кетти. Трамп Милуокидеги жолугушууда демократтарды сындап, Сандерс жана солчул радикалдар өлкөнү коргой алышпайт деди. Ирандык генерал Касем Сулейманини жок кылуу чечимин коргоп, демократтар атайын операцияга эмес, генерал жасаган кылмыштарга нааразылыгын билдириши керек эле деп айтты. Демократтар өз талапкерин июлдагы курултайда аныкташмакчы, республикачылар арасынан бул ирет Трамп менен таймаша турган атаандаш чыккан жок. Красноярскиде мыйзамсыз миграция уюштурууга шек саналгандардан кыргыз паспорту чыкканы маалым болду. Орусиянын федералдык коопсуздук кызматы мигранттарды мыйзамсыз каттоого тургузуп, жасалма эмгек келишимин берип жүргөн топту кармаган. Тинтүү маалында кыргыз жарандарына тиешелүү 10 чакты паспорт табылган. Шылуундар кагаздагы фирмалар аркылуу Борбор Азиядан барган мигранттарга эмгек келишимдерин жасап, миграциялык каттоого коюп жүрүшкөнү аныкталган. 2018 жылдан бери алар 2000ден ашуун мигрантка документ жасап жетишкен. Бул маалыматты Кыргызстандын Москвадагы элчилиги ырастады. Ага ылайык табылган паспорттордун ээлери жана бул фирмага алданган кыргызстандыктар иликтенип жатат. Жасалма документ чыгарган ишкана ээлерине каршы кылмыш иши козголду. Орусиянын мыйзамына ылайык мыйзамсыз миграция менен алектенгендер 7 жылга чейин эркинен ажыратылат.
Русиянын президенти Владимир Путин 15 январда федералдык кеңеште туруп элине кайрылды. Мамлекет башчы өлкөдөгү демографиялык абалга токтолуп, балдар өтө аз төрөлүп жатканын айтты. Путин буга байланыштуу энелик капитал программасы 2026 жылга чейин узарарын, бюджеттен балдар үчүн жаңы жүлүк пул каралганы белгиледи. Орус лидери өз кайрылуусунда төрөттү көбөйтүү үчүн колунда жок үй-бүлөлөрдүн балдарына 7 жашка чейин жүлөк пул төлөөнү сунуш кылды. Москванын Украинадагы жана Сириядагы аракеттеринен улам АКШдагы президенттик шайлоого кийлигишүүгө аракеттенген деген дооматтарга байланыштуу Орусия батыш мамлекеттеринин санкцияларына кабылган. Адистердин айтымында бул санкциялар орус экономикасына кедергесин тийгизди жана мындан улам өлкөдө жакырчылык жайылып, нааразылык өстү. Өткөн жайда Москва жана бир катар шаарларда бийликке каршы акциялар өткөн. Былтыр май айындагы сурамжылоо Путиндин эл арасындагы кадыр баркы кетип 32%ке түшүп калганын кабарланган. Душанбеде жеткиликтүү турак жай компаниясынын жетекчилигин көз боемочулугучу соттоп жатышат. Процесс жарым жылдан бери уланып келатат. Ар бир жыйынга ондогон үлүшчүлөр келип көрсөтмө берүүдө. Зыяндын жалпы көлөмү 2,5 миллион долларга жетет. Күнөөлүүлөр кармалып, жаңы жетекчилик дайындалгандан кийин үйлөр курулуп бүткөн. Кээ бир жабыркагандарга батирлери берилди. Ал эми жүздөй киши турак жайдан да акчасынан да кол жууп калды. Прокуратура компаниянын мурдагы директору Нурулло Наимовду 22 жылга кесүүнү соттон сурады. Сөз болгон компания Тажик баш калаасынын администрациясы таандык болгондуктан алданган үлүшчүлөр чыгынды мамлекет төлөп берсин деп талап кылышууда. 14 январда бир нече айыпталуучу акыркы сөзүн сүйлөдү, өкүм алдыңкы апталарда чыкмакчы. Эми экология темасына кайрылабыз. Австралияны каптаган өрттөр келечекте кадимки көрүнүшкө айланышы ыктымал. Лондондогу Эксетер университетинин окумуштуулары менен Британиянын метеорологиялык кызматы бирлешкен изилдөөдө мындай масштабтуу тилсиз жоого Калифорния, Амазония, Сибирь туш болушу мүмкүн деген жыйынтыкка келишти. Жашыл континент деп аталган Австралияда 10 миллион гектар токойду өрт чалды. Бул Бельгия жана Даниянын аянттарына барабар. Апаатта 1,5 миңдей турак үй кыйрады. Бул жолу менен миллиардтан ашуун жапайы жаныбар кырылды. Окумуштуулар абанын температурасынын жогорулашы менен мындай өрт чыгуу ыктымалдыгы 20%ке өскөнүн белгилешет. Адаттан тыш ысык тез-тез кайталанып, барган сайын узакка созулуп турмакчы. Температура 1,5-2 градуска көтөрүлсө эле дароо өрт чыгат дегенден алыспыз. Бирок бул өзгөрүүлөрдү көз жазымда калтырбоо зарыл. Кырдаал начарлап баратат. Абанын ысышын канчалык эрте алдын алсак, мындай жаратылыш кырсыктарын болтурбоо мүмкүнчүлүгү жогорулайт. Британ изилдөөчүлөрүнүн прогнозун дүйнөлүк метеорологиялык уюм да тастыктайт. Үстүбүздөгү кылымда планетадагы орточо температура 3 атүгүл 5 градуска чейин көтөрүлүшү ыктымал. Мына ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да бар, Дарья Азаттык Чекит.орг. Ошондой эле биздин видеолорду бардык соц тармактардан, YouTube, Facebook'тан көрсөңүздөр болот. Ал жактардан Кыргыз Азаттык Уналгысы же Азаттык Медиа деген аталышта издеңиз. Саламатта калыңыздар.